Ичинде ыңгайлуулугу: кондиционер, муздаткычы бар, задний вид камерасы бар, вентилятору бар. Деги эле ошо, кыскача айтканда, трактористка керектүү нерселердин баардыгы бар. Бөлүп төлөө жолу обязательно болот. Через банктагы, через аталык. Элдик банк, Айыл банк аркылуу, анан өзүбүз менен дагы 2 жылга келишим түзүп алса болот. Келишим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн биз Ош областы, Өзгөн району, Бакмал айылындабыз. Өзгөндө, Бакмалда Өзгөн аталык ишканасын жакшы билесиздер. Бул жерде Кара Кулжа тараптан келатканда оң тарапта, Дөң Булактын дөңүнөн чыккандан кийин оң тарапта, ал эми Өзгөн тараптан келатканда сол тарапта жайгашкан. Мына ушул жаңы бүткөн жол менен келатканда эле сол тарапта аталык ишканасын жакшы билесиздер. Бул жерде мына ушундай трактордун баардык түрлөрү бар экен. Буюрса, жаңы трактордон баштап бул тракторлордон түрлөрү бар экен. Азыр ичине кирип, тракторлор боюнча бир катар маалымат беребиз. Туугандар, мына ушундай техника багытында жүргөн агаларыбыз, дыйкан, чарбагер агаларыбыз тракторду кайсы жерден алсам, кандайын алсам деп ойлонуп жүргөндөр үчүн, буюрса, Өзгөн аталык ишканасына келдик. Бул жерде ошол тракторлор боюнча толук маалымат берген агабыздан маалыматын алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Туугандар, дареги баарына маалым болду. Ош, Кара Кулжа, Өзгөн жолунан келатканда эле, Кара Кулжадан келатканда оң тарапта, Өзгөндөн келатканда сол тарапта мына ушул аталык Өзгөн ишканасына келсеңиздер. Ош бажысына караштуу Өзгөн аталык ишканасындагы Бош кампасына келдик, туугандар. Бул жерде жана башында айткандай эле трактордун баардык түрлөрү бар экен. Азыр эми мына ушул жерден трактордун чоң кичинесине чейин Атай агабыз трактор боюнча баардык маалыматын берет. Техника сүйүүчүлөр, трактор айдайм дегендер, дагы жаңы трактор алсам деп ойлонуп жүргөн бир туугандар үчүн, буюрса, мына ушул жерден. Атай агабыз, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Иштер болуп атабы? Машалла, трактордун кичинекейинен чоңуна чейин келиптир да. Бизде мини трактордон башталат. Мисалы, мынау СК 354 деп коет, 35 аттын күчүнө барабар. Кичинекейинен баштап чоңуна чейин баардык түрү бар. Баардык түрү бар. Бизге 140 аттын күчүнө барабар тракторго чейин бар. Могу, мисалы, могу тракторлорго. Чоң трактор караңыздар, 140 аттын күчүнө барабар экен. 140 аттын күчүнө барабар. Бул болсо бизде азыр буларга мега акция жүрүп жатат. Могу ушул трактордон баштап, мынау X120 1204 деген тракторго чейин. Акция, мега акция болуп атат. Мега акция болуп атат. Мунун өзүнүн баасы 13 000 доллар эле, азыр 11 300 доллар. 11 300 доллар болуп. 11 300 доллар. Жылы 2025, жаңы. 2025. 2025. Машалла. Кечээ жакында келди, бир ай боло элек, 2 жума болуп калды. Юто, Ютону өзүңүздөр билесиздер, трактордун эң мындай айтканда жакшысы, корозу деп билебиз. Буга чейин дагы тракторларды тартып жүргөнбүз. Юто эң алдыңкы тракторлордун бири. Бул мини трактордун баасы ошондо 11 300 доллар. 11 300 доллар. Негизи баягы комплектинде баардыгы эле бар, мындай эмелеричи, гидронаклон, цилиндр дегендер полный бар. Эки гидровыход парасы менен могу эки. Анан бирдекени эскерте кетиш керек: биздин могу ушул Өзгөн аталык компаниясы ушу биздин түштүк элге ыңгайлуу болсун деп ушул Өзгөнгө ачып койду. Буга чейин ушу Өзгөндөн деле, ошол эле Баткенден, биздин ошол эле Жалал Абадтан, ушул эле Оштон барып, Бишкектен алып келишчү. Бишкектен алып келгиче бул жерге чейин жок дегенде 1000 доллар акчасы кетчү да. Жолуна. Жолуна элечи. Азыр ошол түштүк элине ошондой ыңгайлуу болсун, ушу эл кыйналбасын деп ушул жерге алып келип ачып койду аталык компаниясы. Аталык компаниясы алып келип, тракторлорду коюп койду на выбор. Караңыздар, каалаган келип көрүп, текшерип алсаңыздар болот. Основном 2025 экен да, жаңылар экен, а? 2025тери дагы бар. Анан кийин баягы биздин мына түштүк эл анча мынча арзанга жакыныраакпыз. Ошон үчүн мына бу тракторлорду дагы алып келип койдук. А арасында буулар дагы бар. Ооба, буулар дагы бар. Каалашса, бул буулар банк аркылуу берилбейт. Булар наличкага же болбосо өзүбүз менен договор түзүп, аталык компаниясы менен түзүп, 2 жылга чейин бөлүп төлөө жолдору каралган. Ушул эле буу тракторлорго дагы, ушул эле жаңы тракторлорго дагы. Анан каалоочуларга, мен через банк алат элем деген болсо, азыр как раз мамлекет тарабынан Элдик банкка, Айыл банкка акчалар бөлүндү 6%дан лизингке. Кааласа, банк аркылуу 1 жылдан 7 жылга чейин лизингке алышса болот бизде. Баягы бөлүп төлөөгө, лизингке алса да болот, баягы ала берем дегендерге эми. Ооба. Каалагандарга. Анан жок, мага андай кыска срокко керек дей турган болсо, ушул эле жаңы тракторлорду өзүбүз менен, Аталык компаниясы менен түздөн түз келишим түзүп, 2 жылга алып кетсе болот. 2 жылга алып кетсе болот, кыска мөөнөткө дегенде. Кыска мындай 2 жылга. мөөнөткө. Анан бул чоң тракторлордун бааларын дагы айта кетсек. Бул болсо, мисалы, бул NLX 1054 тракторубуз, турбинасы менен, интеркулери менен. Кабина евро кабина, жылы 2025, эки бул жагында. Дөңгөлөктөрүн караңыздар. Төрт беш гидровыход парасы менен, күчү 105 аттын күчүнө барабар. Бу да бизде булар эки түргө бөлүнөт да: басмай, анан кийин плавающий навеска депчи. Басмай навеска, бул плавающий навескасы бул. Плавающий. Бизде беркиден 500 долларга кымбатыраак турат. Бул да гидробачок отдельный турат. Өзүнчө болот да. Өзүнчө турат. Ушул эле трактор, 1054 трактору, бул басмай, аркасы могул жеринде чоң цилиндри бар. Бул. Ушул эле трактор, бул басат. Бул бизде 32 500 доллар турат. Биздин мына Өзгөндө ачылганыбызга бир жыл болду, мына ровно августта, былтыр 15-августта ачылганбыз. Ошондон бери тракторлор быйыл буюрса кыйла арзан. Мына тракторлор былтыры 34 700, 34 200 болсо, быйыл мынабу 32 500. 32 500гө. 32 500гө түштү. Ар бир трактордон 2000 доллардан, 2,5 миң доллардан 3000 долларга чейин түшүрдү. Баалар түштү. Баалар түшкөн. Караңыздар, азыр эми негизи тракторлорду баардыгын көрүп атасыздар. Булар бүт баардыгы эле жаңы боюнча экен, ичинде анча мынча мына пакеттери деле чечиле элек. Өзүңүздөр келип көрүп, тандап алсаңыздар да болот. Негизи комплектте трактордун өзү эле болот а? Комплектте трактордун өзү болот. Анан трактордун комплектациясы, ичиндеги баягы машинистке болгон ичинде ыңгайлуулугу: кондиционер, муздаткычы бар, задний вид камерасы бар, вентилятору бар. Деги эле ошо кыскача айтканда, трактористка керектүү нерселердин баардыгы бар. Баардыгы бар. Баардыгы бар. Баягы ысык суукка карабай. Ысык суукка карабай иштей берет. Ичинде иштей берет экен экен. Бул ошол эле 1054 тракторлору. Анан бизге мындай NF 754 деген жаңы модель быйыл келди бизге. Жаңы келди. Жаңы модель, 775 аттын күчүнө барабар, тыкан, ыңгайлуу, кичинекей, өтө сонун трактор бул дагы. Трактордун Бул 22 500 доллар турат. 22 500 доллар. 22 500 доллар турат. Ичинде мына керек болсо, сиденьясындагы пакети сериле экен. Мына үстүн караңыздар. Эми бүт ичи дагы анча мынча жеңил машиналарга дагы караганда комфорт экен да, караңыздар. Мындай айтканда, бөлүп төлөө дагы болот экен. Бөлүп төлөө жолу обязательно болот ал. Через банк дагы, через Аталык. Элдик банк, Айыл банк аркылуу, анан өзүбүз менен дагы 2 жылга келишим түзүп алса болот. Келишим. Тракторлор боюнча дагы маалымат берели. Бул биринчи трактор кандай трактор экен? Бул NLX 1024 деген трактор, 102 аттын күчүнө барабар. Булдан бизде эң жакшы деген тракторлордун бири. Без турбина, турбинасы жок, интеркулери жок, өтө простой трактор, жөнөкөй трактор, аппараттары жөнөкөй, эч кандай солярканы ылгабайт. Анан ушуларга азыр бизде мега акция деп коет, ошол акциябыз жүрүп жатат. Бул трактордун өз баасы, бизде былтыр сатылып турган баасы 33 300 доллар болчу, азыр ушу Аталык компаниясы 29 000 долларга түшүрүп койду. 29 000 доллар болуп калды. 29 000 доллар акциясы менен. Бул акция бизде 1-ноябрга чейин, 1-ноябрга чейин жүрөт. Ошого чейин келип, жетишип алып калсаңыздар болот. Бизде бүт тракторлор ушул жерде жайгашкан. Мына үстү жабык жерде турат, өздөрү да көрүп атасыздар, бүт тракторлор мына ушул жерде турат экен. Акциясы дагы буюрса өтө сонун, келип жеринен көрсөңүздөр. Анан могул жакта дагы. Мына EX1304 деген тракторубуз, бул 39 000, 40 000 долларга жакын болчу. Бул дагы азыр 35 000 долларга түшүрүп койду. 35 000 долларга түштү. 35 000 долларга түшүрүп койду. Акция бул дагы. Чоңдугу чоң, өзгөчө трактор. Чоңдугу чоң. Бул баягындай аябай чоң жерлерде, тегиз жерлерде, муну бизде көбүнчө Чүй жакта, анан могу Жалал Абад жакта көп алат. Мунун ичинде бүт ыңгайлуу шарттар каралган, реверси бар, баардык нерсеси, кондиционери бар, вентилятору бар, задний вид камерасы, бүт баардыгы бар. Кабинасы аябай чоң, алты цилиндр. Алты цилиндр. Негизи тракторду көрүп атасыздар, чоң трактор. Буга дагы акция болуп тур да негизи, тракторлордун баары. Буга дагы акция болду. Бул 130 аттын күчүнө барабар бул тракторубуз. 130 аттын күчүнө барабар. 130 аттын. Мына баллонун дагы мына чоңдугун көрүп атасыздар, өзү дагы килтейген чоң трактор экен, туугандар, мына. Анан бул жакта чоң тракторго чейин. Могул тракторлор бар, 85тик, бул 95тик. 85, 95 мындай тракторлордун. NLX 854 трактору, NLX 954 трактору. Бул Аталык компаниясы ушул эле Кытайдагы Юто завод менен, болбосо ошо Юто менен түздөн түз келишим түзгөн жалгыз ишкана. Ушул Аталык компаниясы биздин дыйкандарга ыңгайлуу кылып, биздин трактористтарга ыңгайлуу кылып заказ берилип чыгарылат. Запчасттары, мисалы үчүн, аппараты простой, мотору простой, эч кандай солярка ылгабайт. Солярка ылгабайт любой. Эч кандай солярка ылгабайт. Мына караңыздар, атайы ушул Аталык ишканасы Юто завод менен келишим түзүп, азыркы учурда мына ушундай сонун болгон тракторлорду алып келип аткан кез экен, туугандар. Жакшы, өтө сонун тракторлор дагы көрөсүздөр, дыйкан агалар. Бизде моундай да, эски кабина менен дагы атайын чыгарылган, жылы 2025, 24-, LX комплектациясы, бул 954. Буда деле ушул эле турбинасы бар, интеркулери бар. Анан бул болсо евро кабина, ушул эле трактор, буда турбина, интеркулер жок, простой. Простой. Эми тракторлордун баардык түрүн көрүп атасыздар. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, мына ушул тракторлор боюнча дагы маалымат алсаңыздар болот. Анан бул трактордун эң негизгиси, биздин Кыргызстанда сыналып бүткөн эң жакшы тракторлордун бири. Юто. Юто компаниясы. Ушу Юто тракторлору бузулбаган жагынан, запчасты көп жагынан биринчи местода турат Кыргызстанда. 20 жылдан бери Кыргызстанда сыналган трактор. Эмне запчасттары болсо, биздин өзүбүздө мына пивзавод Аталык, Өзгөн Аталык ишканасында магазин жайгашкан, баардык тетиктери бар бизде. Тетиктери дагы бар. Тетиктери дагы бар. Баягы издеп жүрбөстөн түп келсе дагы болот. Жүрбөстөн бизде бүт тетиктери дагы. Мына базардагыдай болуп же болбосо башка адамдардай болуп тракторду азыр алып чыгып атышат, бирок ал тракторлор мындай качестводо эмес да, мындай качестводо эмес. Бизде бир жыл же болбосо 1000 моточас гарантия берилет. Трактор каерде, кудай сактасын, бузулуп калган жерден, ошо иштеп аткан жерден болсо, ошол жерден жүргүзүп беришет биздин. Кайра жүргүзүп беришет. Биздин сервис инженерлери барып, өздөрү запчасть керек болсо, запчастын алып барып салып, жүргүзүп берет. Кайра ишин токтоп калган болсо десеңиз, кетип атып эле. Бирок буюрса токтобойт деген үмүттөбүз. Алгандардын баары эле ыраазы. Довольный, ыраазы. Бизден бир эле эмес, биринчи эле эмес, үчүнчү, төртүнчү тракторлорун алып мингендер бар. Баягы 2 жыл, 3 жыл минип же болбосо 5 жылга чейин минип, бир ключ кармабай миндим дегендер ошончо. Келип, мына сатып, дагы жаңы мингим келип атат деп, уже үчүнчү, төртүнчү тракторлорун алып кетип аткандар дагы бар. Өтө сонун. Аз эмес. Жакшы, ийгилик, ишиңиздерде ийгилик. Ушундай дайым элге мындай пайдалуу, жакшы тракторлорду алып келип, элге кызмат кылганга Алла Таала насип кылган болсун. Сиздердин дагы ишиңиздерге Алла Таала береке берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн Өзгөн Аталык ишканасында мына ушундай тракторлордун баардык түрлөрүн көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.